Урматтуу менин кичинекей бөбөктөрүм. Азыр мен силердин көңүлүңөрдү отунчу аттуу жомокко бурам. Бул окуя илгериден илгери болгон көрүнөт. Жарык дүйнөдө Абдылда аттуу отунчу жашаптыр. Таң аткандан күн баткыча токойдон, тоодон куу жыгачты кулатып, отун кесип аралап үйгө ташып турчу экен. Батима деген аялы отунду базарга сатып, ошону менен оокат, тирилик өткөрүшөт. Ичээрге тамак аш, калганына кийим кечек алып, күн көрүшөт. Батима бир аз тыйынды үнөмдөп, күйөөсүнө көйнөк көнчөк тигет, таар согот, килем токуйт. Эчкинин сүтүнөн быштак жасап, анысын Абдылда токойго ала кетет. Убакыт зымырап, отунчунун үйүнө уул төрөлөт. Батима менен Абдылда ага жетине албай сүйүнөт. Бактылуу болсун деп, уулдун атын бак берген коюшат. Бирок каражат тартыш болгон соң агайын тууганды чакырып, бешик той өткөрө алышпайт. Абдылда адатындай аялы берген насипти алдына жайып, кабагы бүркөө отурган. Каражанды карч урсаң да каражат жетишпейт. Ойдон, тоодон жыйнаган отуну ойдогудай өтпөйт. Жайнаган отундун жай саратанда кимге кереги бар? Ойго баткан отунчу бир ак сакал жанына келгенин байкабай да калды. Ак чалма чалынып, ак чапан кийген аксакал кызыга карайт. Аны сезген Абдылда селт этип аксакалды даам татууга чакырат. Алдындагы аш, даам азыраак болсо да, отунчунун пейили кенен эле. Өзү жебесе да, кара токоч менен сары быштакты бейтааныш адамдан аямак эмес. Экөөлөп, даам татып, аягында Абдылда чай да кайнатып берди. Меймандос жан экенсиң, Абдылда, ыраазымын. Мен өмүрдө мынчалык даамдуу токоч, таттуу быштак жебегем. Жыты жыпар чай ичпегем, деди аксакал. Аз да болсо көптөй көрүңүз, бул токоч менен быштакты аялым Батима жасайт. Чайды болсо тоонун жыпар чөбүнө демдейм, дейт отунчу Абдыга. Токоч даамдуу, быштак таттуу болгону бекеринен эмес. Ага сенин аялыңдын арзуусу менен арманы кошулган тура. Кээде карның ачса да кадырың качпасын. Ак тилегиңе, кең пейилиңе ыраазылык айтсам дейм, Абдылда. Эмне ойлоп, эмне эңсеп жүргөнүңдү билем. Тетиги чоң ташты көрдүңбү? Ошонун астынан жайыл досторкон, жибек чапан, темир таяк табасың. Аксакал, мага акча керек эле. Өзүң айткан буюмдарды бүт сатсам керегиме жетер бекен? Деп сурады отунчу. Каты күн, сата көрбө. Булар жөнөкөй эмес, сыйкырдуу буюмдар, деп чочуп кетти аксакал. Жайыл дасторкон жеке өзүңдү гана эмес, жалпы агайын журтуңду багат. Аны жая салып ойдогуңду айтсаң болду. Ошол замат каалаган тамак ашың табылат. Жибек чапанды кийсең көзгө көрүнбөс болуп каласың. Кезинде анын да кереги тиер сага. Ал эми темир таякты каалаган жерге кадасаң, жер алдынан жашыруун жол ачылат. Тепкич менен кылчактабай төмөн түшсөң, сары таш төшөлгөн жолду, тегерете тигилген жемиш бакты көрөсүң. Эми Абдылда, эсиңде болсун. Жолдун сол өйүзүндөгү гана жемишти терип ал. Оң өйүзүндөгү жемишке эч качан колуңду тийгизбе, аны жыйнай көрбө. Ушуну айткан абышка көздөн кайым. Оң солду караган отунчу анын караанын да таппай калды. Абдылда ошол аксакал айткан ташка келди. Бирок канчалык көтөрөйүн десе дагы ташты козгоого дарманы түк жетпеди. Абдылда аздан кийин Батиманы ээрчитип келди. Экөөлөп таштын алдына бакан менен бутак төшөп жатып, бир аз өйдө көтөрүштү.
оор таштын алдында отунчу колун сойлотуп чакан түйүнчөк сууруп чыкты. Андан дасторкон, чапан жана таяк бар экен. Абдылда дасторконду жерге төшөп, «Бере көр, 5 бармак» деди. Эттин даамы бур эте даамдуу тамак келе калды. Отунчу өз аялы менен өзөгү тойгуча 5 бармак жеген соң сыйкырдуу буюмдарды алып үйүн көздөй ашыкты. Ошондон тарта алардын үйүнөн дүйүм тамак чакырылган меймандар арылбады. Абдылда бир жолу сыйкырдуу чапанды сынап көрмөй болду. Үстүнө баса кийип айыл аралап чыкты. Байкаса эч ким байкабайт аны. Отунчунун сүйүнгөнүн айтпа. Антип минткиче Кан базарга жете келди. Каршы терши агылган калк, кызыл кулак соодагерлер көй каптан келген мүлкүн жерге сууга тийгизбей мактаса, чебер усталар четинен шакек билерик жасап, кумарада муздак суу менен куурулган балык саткан балдар тигинден мындан тызылдайт. Эл дүрбөп, эчен мүлк бык-бырдай кайнаса да, Абдылда менен эч кимдин иши жок. Отунчунун ошого бир моокуму канды дейсиң. Наабайчыга чукулдай келип бир май токочун маймаңдай чайнады. Минтип ашынып кетсе, акыры бир жамандыкка кептелерин түшүндү Абдылда. Май токочту күйшөп койгонуна уяла түштү. Койнунан тыйын алып, наабайчыга байкатпай анын намыянына салып койду. Эч качан эч кимди алдабаш керек, деп ант берди Абдылда. Капысынан ал көчөнүн аркы бурчунан бир ууру капарсыз бир кишинин намыянын кыркып алганын көрүп калды. Отунчу ошол уурунун артынан түштү. Тигил колу туткак неме жөн баспай ар кимдин акчасына кол сунайын дегенде, Абдылда жеңинен тартып колтуктан түртө берди. Акыры тажаган кылмышкер ээн жерге басып, оңой олжосун санамай болду. Ууру ар кимден өөнөгөн арам акчасын жоолукка жайып санап киргенде, Абдылда аркасынан таш ыргытып койду. Селт этип чочуп кеткен ууру бул жорукту түшүнгүчө, Абдылда акча салынган жоолукту сыйкырдуу чапанына катып алды. Олжосуна эңкейген эменин үрөйү учту. Эки көзү чанагынан чыкты. Алдындагы акчаны жер жутуп кеттиби? Уурунун жолу кууш деген ушу. Ээн жерде катуу каткырык уккан кылмышкер «Шайтан, шайтан» дегенден башка алы келбей, турган жеринен жебедей атыла дыр берди. Абдылда күлкүсүн көпкө барып араңтыйды. Уурудан жабыр тарткандарга таман акы, маңдай терин кайтарып берейин десе, эч кимди тапчудай эмес. Ошондо Абдылда мечитке барды да акчаны карыптарга, сокурлар менен майыптарга таратып берди. Ошондон тарта Абдылда сыйкыр чапанын жамынып, тынбай эл аралап, ээн баштардын катыгын колуна берип жүрдү. Кылмышкерлер шаардан качып, артын кылчак кароого чамасы жетпеди. Батима менен Абдылда бактылуу жашады. Алардын уулу Бакберген да бой жетип калды. Ал кошунанын кызы Канышай менен ойной турган. Канышайдын атасы Турсун деген бай Абдылданын ырыскысын кызгана турган. Жарды жүргөн отунчу жарым күндө кантип айыды? Мында бир сыр бар, деп ичи бышты. Отунчунун үйүндө ойногон кызын шыкактап, ошол сырды билмей болду. Күндөрдүн бир күнүндө нөшөр төгүп, Бакберген кошунанын кызы менен үйгө чуркап киришти. «Карныбыз ачты, апа», деди эшиктен кирген уулу. Апасы Батима дасторконду жайып балдарга ботко сурады. Бирок бул жолу дасторкон толбой боп-бош турду. Канчалык сурап, дасторконду канча кагышса дагы эч нерсе келбей койду. Сыйкырдуу буюмдун сыйкыры жанган экен, деп ойлоду Абдылда. Кантесиң, каалаганың орундалбай калса, кубарыңдын куу чокусу барбы? Көп өтпөй Абдылда дагы бир капаланды. Көнгөн адатынча уурунун катыгын колуна берейин десе, тигинин шериктери отунчуну катуу токмоктоп үйгө эптеп сүйрөлүп араң жетти.
Жибек чапандагы ишке жарабай калган шекилдүү. Абдылданын арманы аттын башындай. Уулу менен Батима түркүнүнө учурашканы кетип, үйдө жалгыз уңкуюп отурган. Эшикти бирөө черткилеп калды. Ачса, баягы аксакал. Бирок бул жолу үстүнө кийген чымкый кара. Абдылда аны төргө өткөзүп, алдына токоч менен быштак койду. Даамдан ооз тийип чай ичкен соң абышка минтип айтты. Кейпи, мен берген буюмдар сага бакыт алып келбеген көрүнөт. Аларды кайра алайын? Ата, сиздин мээримиңизге рахмат, деди Аптыга Абдылда. Сиз берген буюмдардын сыйкыры жанып кетти. Кантип жансын? Абышка ачуулуу үн катып, көздөрүнөн жалын атылды. Сыйкырдуу буюмдун сыйкыры эч качан жанбайт. Абдылда, эми сага 2 күн берем. Аларды уурдаган кишини таап 2 күндө кайра кайтар. Антпесе сени жер түбүнө алып кетем. Ажалыңдан мурда мүрт кетип, үй бетин көрбөй каласың, деген абышка көздөн кайын болуп, Абдылда эмне кылаар айласын таппай калды. 30 эртеси Батима менен Бакбергенге болгон ишти болгондой айтып берди. Булар эч качан колдонбогон темир таяк Батиманын эсине келе калганы. Мүмкүн ошонун жардамы тийип жүрбөсүн, деди эне. Бакберген болсо сыйкырдуу буюмдарды ким билип, ким уурдады экен деп кабатыр болду. Оюна ошондо Канышай түштү. Кошунанын кызын ууру тутпаса дагы аны текшерип көргүсү келди. Канышайга жолуккан Бакберген жаңы сыйкырдуу буюм жөнүндө айтып берди. Ал кезде Бакбергендин атасы менен апасы таякты сынамай болушкан. Абдылда аны кара жерге кадаганда терең жылга пайда болду да, отунчу жакындай басып, төмөнгө кеткен тепкичтерди көрдү. Жер түбүнө түшкөн Абдылда менен Батима сары таш төшөлгөн жолду көрүштү. Тегерете жапайы жемиш бактар, көздүн жоосун алган мөмөлөр, таңдайыңа салсаң ээрип кетчүдөй. Абдылда кайсыларын жеп, кайсынысына тийбөө керегин эстей албай убара. Оң тараптагы жемиштер ошончо кооз, ошончо дандуу. Капыстан катуу кыйкырык чыгып, отунчу аркасына бурула калды. Оозуна жемиш чайнаган аялды онтоп, 2 аягы ташка айланып баратыптыр. Абдылда жетип баргыча, Батима белине чейин ташка айланды. Көз ирмемде толугу менен чулуу таш болуп кетмек. Жемишти кайсы тараптан үздүң? Деп кыйкырды Абдылда. Батима оң тарапка баш ийкеди. Секирип барып, сол тараптан бир жемиш үзгөн Абдылда аялынын оозуна сала берди. О, кудурет! Көз ирмемде Батиманын буттары бүгүлүп, басууга жарады. Сол жактагы жемиштен чыбырага толтура терген Абдылда менен аялы таякты колдон чыгарбай тышты көздөй жөнөштү. Батима бир аз тыйын тапсам деген ниетте бул жемиштерди базарга сатканы кетти. Ал эми Бакберген менен Канышай короого чогуу киришти. Улам таякты көрсөтүп, анын сырын айтып берди. Таң атпай отунчунун үй бүлөсү тышта зар какшап чырылдаган үндөрдөн ойгонду. Короого чыгышса жерден чоң жарака кетиптир. Үчөө тең ашыга тепкич менен төмөн түшүштү. Сыйкырдуу бактан алар таш болуп катып калган Канышай менен анын апасын көрүштү. Акылынан ажыраган Турсун алардын айланасында чуркап жүрөт. Жардам бергиле, деп жалбарды Турсун кошуналарын көрүп. Адегенде менин буюмдарымды бер, деди Абдылда. Кошунасы үйүнө аткан октой чуркап, жайыл дасторкон менен жибек чапанды көтөрүп келди. Абдылда катып калган таш сөлөкөттөрдү жемиштин ширеси менен сүртө баштады. Арадан аз өтпөй таш сөлөкөттөр жан кирип адамга айланышты. Атасы менен апасы кошуналарга жардам берген маалда Бакберген жер түбүндөгү бактарга баам салды. Сары таш төшөлгөн жол аны айрыкча таңыркатты. Кайда алып барат ушул жол?
Абдылда менен Батима кошуналарын аман эсен тышка алып чыгышса, өздөрүнүн уулу көрүнбөйт. Бакберген дарексиз жок. Ал учурда Бакберген 7 катар жер түбүнө түшүп бараткан эле. Сыйкыр бакты аралаган жол аскага такалып, андан ары өңкүр бар экен. Бакберген тартынбай өңкүргө кирди. Өңкүр улам ичкерип, кууш тартып жүрүп отуруп, акырында жарык этти. Кең талаа, келбээрси созулат. Улан көзүн ымдап ачкыча килейген тырмактын алдында калды. 6 баштуу ажыдар. 6 оозунан бирдей от чачкан желмогуз уланга атырылды. Акыры келдиңби, адамдын баласы? Менден сага эмне керек? Деп сурады Бакберген. Сен мага Фархат сыйкырчынын кызын таап келесиң. Антпесе, жер үстүнө чыгып, ата энеңди жеп тынам, билдиңби? 1 күн берем сага. Эртең ушул маалда, ушул үңкүрдөн күтөмүн. Ажыдар ийнине сойлоп кеткиче Бакберген минтип сурады. Фархатты кайдан табам? Жолдон чыкпай жүрө бер, деди желмогуз. Бакберген сары таш төшөлгөн жол менен илгери баса берди. Аз өттүбү, көп өттүбү, айтор кара алачыкка туш келди. Бул Мастан кемпирдин үйү эле. Алачыкты аттап кирген улан Мастанды көргөндө абдары түштү. Ырайы суук кемпир оозуна сөз катты. Эй, жигит, эмнеге келгениңди айттырбай эле билип турам. Эгер мага көмөктөшсөң, мен да сага көмөктөшөм. Айтыңыз, аткарайын, деп баш ийкеди Бакберген. Жер түбүндө сыйкырчы Фархаттын кызы Айнагүлдү издеп чыгыпсың. Сени ажыдар жумшаган экен. Анткени ажыдар ал кыздын жүрөгүн жесе, ааламдагы эң күчтүү желмогузга айланат, деди Мастан кемпир. Сыйкырчынын кызына сенден башка бир да жан жолой албас. Ал сени бир көргөндөн ээрчип жөнөйт. Анткени ашыктык оту ойногон. Менин бал китебим бар. Барактап окусам ушунун баардыгы жазылган экен. Бирок Фархат ары кыйды, ары арамза. Сенин атаң Абдылдага таштын алдынан жайыл тасмал, жибек чапан жана темир таякты ким алдырды, билесиңби? Ошол Фархат. Каргышка калган Фархаттын өзү аларга кол тийгизе алмак эмес. Атаңдын колу аркылуу гана Фархат каргышынан арылып отурат. Мастан кемпир муну эскертти Бакбергенге. Сыйкырчы сенин көзүңдү бууп, өзүңдү алдайын дейт. Анын ажалы Айнагүлдүн жакасына кадалган ийнеде. Фархатка алдата көрбө. Эгер жеңсең, менин уулум чоң кулак дөөнү тирилтип бер. Сыйкырчы менин уулумду дубалап, Ак сарайдын алдындагы аскага айлантып салган. Кемпирдин кебине ыраазы болгон Бакберген сапар улады. Жолдон жамбашы сынган түлкүнү көрүп аяп кетти. Жараатын таңып, дары дармек сүйкөдү. Суусунун кандырып тамак аш таштады. Түлкү Бакбергенди алкап калды. Керек кезде чакыр мени. Улан сапар улады. Караса, бир кулак сууда бир чамынды агып барат. Чамындыга жабышкан бир кумурска чыйылдап ыйлайт. Бакыт чамындыны кармап алып, кумурсканы кургакка чыгарды. Чөпкө жашынган кумурска чыйылдап калды. Керек болсом чакыр мени. Аңгыча Ак сарайга туш келди улан. Малайлар алдынан тосуп чыгып, кайда, кимге баратканын тактап, сыйкырчыга жолуктурду. Бакберген баам салып караса, бул баягыда атасына келген абышка шекилдүү. Ушул улан өз кызына келгенин уккан сыйкырчы ууртунан жылмайды. Адегенде 3 табышмактап, кокус бир гана жаңылсаң,
Сени куураган бакка айлантып салам. Сыйкырчы өзүнүн кызын балапанга айлантып тооканага киргизип жиберди. Эр болсоң таап көр, деди уланга. Тооканада бир эмес 1000 балапан бар эле. Улан ушул кезде түлкүнү эстеп жанына чакырды. Көз ачып жумгуча калтар түлкү кирип келип тоокананын чаңын асманга сапырды. Канат жүндөр кардай чачылып, калтар түлкү качкан балапанды сүйрөп чыкса болобу? Фархаттын өңү кубарды. Айнагүлдү арпанын данына айлантып капка салып жиберди. Эр экенсиң, эми таап көр. Улан ушунда кумурсканы жардамга чакырды. 1000 кумурскалар көмөккө келип, капка жашынган данды көз ирмемде таап чыкты. Фархаттын өңү ого бетер кумсарды. Бакбергендин бет маңдайына 10 сулууну катар тизди. Бирине бирин куюп койгондой окшош. Айнагүлү кайсы? Эр болсоң, айра таанып ал. Уландын көзү алайып, башы тегеренди. Абайлап караса, бир сулуунун кирпигинен мөлтүр жаш тоголонот. Мына Айнагүл, деп кудуңдады Бакберген. Кызга ыкчам жакындай барып, жакасындагы ийнени чыгарып, алаканына жашырды. Фархаттын ачуусу ашып ташып, уланга кол салмай болду. Көзүнөн жашы кылгырган Айнагүл атасы айткан убаданы эске салды. Эгер улан 3 тапшырманы аткарса, сыйкырчы кызым берем дебеди беле? Бакберген дагы алаканын ачып, колундагы ийнени көргөздү. Аргасы куруган Фархат ага кызын бермей болду. Сыйкырчынын жанын сактап калган Бакберген кайнатасына дагы бир өтүнүч айтты. Ак сарайдын алдындагы асканы тирилтиңиз. Сыйкырчы колун жаңсаганда, асканын ордуна алып дөө тура келди. Эчен кылым эңсеген эркиндикке жеткен дөө далысына Бакберген менен Айнагүлдү кондуруп, кең арыштай жөнөдү. Айнагүл жоолдон уланга минтип айтты. Мында эмнени эңсеп келгениңди билем. Мени ажыдаарга бересиң. Ал менин жүрөгүмдү жесем дейт. Эгер ажыдаар жүрөгүмдү жесе, ааламдагы эң күчтүү желмогузга айланат. Мастан кемпир менен чоң кулак дөөдөн жардам сурайынбы? Деди Бакберген. Жок, ажыдаардын амалын өзүң табышың керек. Үңкүргө жалтанбай киргин дагы, желмогуздун айтканын аткарганыңды айт. Кызды алып келдим, бирок ал караңгы үңкүрдөн чочуп сыртта турат дегин. Ажыдаар үңкүрдөн чыкканда кош көгүчкөнү бар капасты тап. Ажыдаардын жаны ошол. Экөөнү тең мерт кылсаң, ажыдаар да мертинет. Бардыгы Айнагүл айткандай болду. Ажыдаар кызды кучагына кысканы чыкканда, Бакберген кош көгүчкөн салынган капаска умтулду. Капасты тышка алып чыкса, ажыдаар чоң кулак дөө менен кармашып калыптыр. Ажыдаар 6 оозунан от бүркүп, чоң кулакты каарып куйкалап баратты. Бакберген кош көгүчкөндү канчалык аяп турса да алардын башын жулуп алууга аргасыз болду. Чоң кулак дөөгө дем бүтүп, ажыдаарды куйруктан толгой кармап, тээ төмөнгө кургуйга кулатты. Ажыдаар ошентип ажал тапты. Мастан кемпирдин алып дөөсү улан кызды сыйкырдуу бакка жеткирди. Ушул кез, ушул учурда Бакберген менен Айнагүлдүн башынан жер козголуп, жогору кетчү тепкичтер пайда болду. Көрсө, керемет жемиш тергени мында абдылда отунчу келген экен. Уулун аман эсен көргөн ата чексиз кубанды. Анан калса уулу жалгыз эмес, ай перидей кыз менен экен. Үчөө үйгө жөнөштү. Буларды көргөн эненин Батима байкуштун кубанганын айтпаңыз. Эртесинин эртеси отунчунун алачыгына сыйкырчы Фархат келди. Абдылданын алачыгында Бакбергенге катар бактылуу кызы Айнагүл отурганын көргөндө, кандай гана таңыркабады дейсиң. Батасын берип, сыйкыр
буюмдарын калтырды. Үйлөнүү үлпөтү 7 күн 7 түнгө уланды. Меймандар жетине албай сүйүнүп, жайыл тасмалга тоодой эт, көлдөй чык тартылды. Фархат, Абдылда, Бакберген үчөө сыйкыр буюмдарды кезектеше колдонмой болушту. Ал эми темир таякты Айнагүлгө беришти. Анткени ал жер түбүндө жашаган атасына каттап турушу керек эле да. Ошол күндөн ушул күн бардык адамдар байгер жашап, уурулардын жолу кууш болуп калган экен.